Бул Күнүскан аянты 3 сотых. Мында кулпунайдын Соохян деген сорту өстүрүлөт. Учурда экинчи терим аяктап, үчүнчү терим башталып алдында турат. Мына азыр сиздер түшүмдүүлүктү бул жактан байкасаңыздар болот. Теримди баштадык мына. Бул кулпунайдын сотугу 3 сотук жерге эккенбиз. Азыр мына пышыкчылык маалы башталды. Февралдан баштап чыгарганбыз пышыкчылыкты, азыркыга чейин терилип атат. Бул ыстыкта гана токтотулат экен, 2 ай токтотулабы, ошондой. Кайранан быша берет экен ушул эле? Ооба, ушул эле быша берет экен. Кийин, кудай кааласа, биз муну кышкы мезгилги деп эккенбиз да, кышта жакшы экен сатканга. Кудай кааласа, энди декабрдан баштап дагы чыга берет экен. Канча сомдон сатып жатасыздар? Биринчи чыкканда мен 1400дөн 1900гө чейин сатканмын. Азыр эми пышыкчылыгым башталып калды, азыр эми 1200дөн 1500гө чейин. Жакшы баа экен. Ооба, жакшы баа болуп атат. Азыр ушул жерде иштегендердин баардыгы сүйүнүп турабыз. Кудай кааласа, биринчи жолу эгишем кыйын экен, жолун табыш кыйын экен. Анан көбүнчө эле кожоюнум издеп, ушуларды эме кылып, бизге жардам берип атат да, ошол. Демек, биринчи жолу өстүрүп аткан турбайсыздарбы? Ооба, биринчи жолу. Күн өскананда биринчи жолу. Күн аям биринчи жолу эме кылып атканбыз. Кандай экен, киреше кылса, тапса болот Киресе экен? Тапса болот энди. Кудай кааласа, биз азыр энди үчүнчү пышымыны дагы неме кылып көрөйүк, кудай кааласа, чыгып калат. Ушинтип эле сатып, Аллахым өзү колдоп турса. Мына азыр бүтүп аткандан кийин мына гүлдөп атат. Эми бул гүлдөгөндөр эми энди үчүнчү пышымыга даяр болуп калат да. Мөмөсү ылдый карайт экен, э? Ооба, ылдый карайт экен. Мына өзүң эми көрсөң, мындай ылдый карап эме болот экен да. Бышат экен. Бышат экен. Анан гүлдөгөндөн кийин өзү дагы эңкейип, мындай болуп калат, ылдый карап быша берет экен. Эмне, күнүнө канча килограммдан терип жатасыз? Азыр 15ке чейин чыгып калды. Биринчи пышкандан 5тен башталган эди, 5тен азыр мына 15ке чейин, 15 килограммга чейин чыкты. Кудай кааласа, эми түшүм жакшы, Алла ыраазы болсун, Алла берекесин кошуп берсин. Мына азыр бул бир аз азайып калган, э? Мындан көп дагы. Экинчиси бүтүп калды. Биринчи, экинчи бышым жөн эле жүзүмдөй болуп төгүлүп калган эле. Азыр эми бүтүп, үчүнчү бышым башталып атат.